Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биздин каналдын катталуучулары жана коноктору, саламатсыздарбы? 28 сентябрь 2022 жыл, Бишкек, Московский, Советский көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды билип беребиз. Бренттен баштайбыз, туугандар. Доллар 83, евро 80 сом 80 тыйын, рубль 1 сом 34 тыйын. KG доллар 83, евро 80 сом 20 тыйын, рубль 1 347. Лидер акча алмаштыруу жай: доллар 83, евро 80 сом 20 тыйын, рубль 1 347. Центр акча алмаштыруу жай: доллар 83, евро 80 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 34 тыйын, сатуу 1 сом 37 тыйын. Исламик банк: доллар 80 сом, евро 78 сом, рубль 1 сом 34 тыйын, сатуу 1 сом 41 тыйын. Бакай банк: доллар 83, евро 80 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 33 тыйын, сатуу 1 сом 38 тыйын. Экспо Мани: доллар 83, сатуу 84, евро 80 сом, сатуу 81 сом, рубль 1 сом 34 жарым тыйын, сатуу 1 сом 37 жарым тыйын. Тенге фунт, фунт алынышы жок, сатылышы 100 сом. Ушу менен видеону аяктайбыз, туугандар. Сак саламатта туруңуздар. Сиздер менен Дон Кабар болду. Саат 11 болуп калды, туугандар, эртең мененки. Ой пикирлериңиздерди комментарийге калтырып кетиңиздер.